Бул жакта болот, этилигин болду. Эркинбек Оразакунов 25 жылдык тажрыйбасы бар хирург. Оразакунов жакында эле өлкөдө биринчи жолу бөйрөк алмаштыруу боюнча операция жасагандардын бири. Көп жылдан бери чет өлкөдө эмгектенген адис Кыргызстанга 2 айда бир келип, мекендештерге оор делген операцияларды жасоодо. Онкология боюнча жасап атабыз. Азыр оор операциялар деле мурун операция болгондорду кайра операция жасоого туура келип калат. Основном боордун рактары, ашказандын рактары, тонкий кишечник, толстый кишечниктин рактары, поджелудочная железанын, молочная железанын, щитовидная железанын рактарын операциялап атам. Жакшысызбы? Жакшы болуп калдыңызбы? Кыргызстанга бир нече күн мурда гана келген Оразакунов 2 күндүн ичинде 4 бейтапка операция жасоого жетишкен. Алардын катарында нардан келген Албүбү Дыйканбаева да бар. Операция ийгиликтүү жасалды. Уштапта бейтап акырындан кыймылдап өзүн жакшы сезип жатканын айтат. Менин боорумда ВКС бар болчу. Ошон бирибей эле жүргөм 4 жылдан бери. Ошо эркин жасайт, жакшы жасайт дегенден ушу эркинге бердим. Жакшы буйурса, жакшы болуп калдым. Басып атам. Аябай жакшымын. Дагы бир бейтап операция жасалгандан 4 күндөн кийин үйүнөн чыгарылууда. Бардыгы жакшы өткөнүн айтып, ак халатчандарга ыраазычылыгын билдирет. Саламатсызбы эже? Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы болуп калдыңызбы? Шүгүрмүн. Да, шүгүр. Басып жүрөм. Нормально, температурам жок. Тамак ичип атасыз? Ичип атам, жыткысы ичип атам. Буюрса бүгүн выписывать этебиз, э? Ошо, жалобуңуз жок? Жалоб жок, мен баарыңыздарга, особенно сиздердин коллективиңиздерге, сизге ыраазамын. Чоң рахмат. Турциядан келип, сиз ушу биздин балдар менен жасаганыңызга чоң рахмат. Хирургун айтымында жарандар көбүнесе рак илдети күчөп кеткенде кайрылышат. Бул учурда операция дагы, калууна келүү дагы татаал процесс болот. Ошол себептен дарыгер жарандарга саламаттыгына кам көрүп, илдеттин алгачкы белгилери байкалса, дароо медицина кызматкерлерине кайрылуу керек дейт. Уже жалоб болуп баштаганда уже 3-4 стадияга келгенде келишет да. Ал стадияда лечить этиш кыйын. Биринчи химиотерапия бериш керек, анан операция алыш керек. Же операция алып, андан кийин химиотерапия бериш керек. Анан операциялар зависимости кайсы органда болгонуна байланыштуу ар кандай сааттарда болот. Кээ бирлер 2 саат болот, кээ бирлер 5 саат болот, кээ бирлер 10 саат болот. Кээде биз түнкү 2-3 чейин жасаган убакыттарыбыз болот операцияларды. Бир операцияны 10-15 саат жасаган убакыттар болот да. Хирург Оразакунов ар 2 ай сайын Кыргызстанда 6 бейтапка операция жасайт. Учурда анын төртөөнө операция ийгиликтүү жасалды. Сапаттуу операция жасалган үчүн ооруларыбыз, бейтаптарыбыз 5-6 күндөр эле үйүнө выписка болушат. После операционный осложнение дегендер аз болот. Жана ошондой эле Турцияда колдонулган жаңы технологиялык аспаптарды колдонобуз. Бул клиникада ошо баардыгы талапка жооп бергендиги үчүн эркин исполнитель ушул жерде жасайт да операцияларын. Кыргызстанда бир жылда 5000 чукул адамдан онкологиялык оору аныкталат. Чет өлкөдө дарыланууга баарын эле чама чаркы жете бербейт. Ал эми Оразакуновдун мекенине келип, арзан баада операция жасап жатышы көпчүлүккө жашоого үмүт берүүдө. Автандил Бактыбеков, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.